Реформа жанынан жыйынтыгы үчүн биримдигинин өкүлдөрү, эл аралык донорлордун колдоосу менен ички иштер бөлүмдөрүнүн ишин сырттан баалоо, жаңыча иштөөнү апробация кылуу долбоорун жыйынтыгы менен тааныштырышты. Аталган долбоордо Өзгөн, Талас жана Бишкек шаарынын Свердлов району изилдөөгө алынган. Изилдөө үчүн аймактардын кандайдыр бир критериялар менен тандалган эмес, деди долбоордун координатору Гүлнура Мамырова. Это было выбрано, мы по каким-то критериям их не отбирали. Для нас было важно, чтобы это была столица. Столица Южная область, Южная и Северная. Пилоттук изилдөөнүн негизинде жарандар жеке коопсуздугу кооптондуруу ардыгын, ошондой эле тоноо, баңгилик, алкоголизм, коррупция, бейбаштык, радикализм көйгөйлөрү тизмектин башында турат. Сурамжылоо негизинде калктын 40% ички иштер бөлүмдөрүнүн иштери тууралуу массалык маалымдоо каражаттарынан маалымат алышаары, 85% жергиликтүү милиция кызматкерлеринин башчыларынын аттарын билишпегей тургандыгы, 62% жергиликтүү участкалык милиция кызматкерлерин көрүшкөн эмес экендиги белгилүү болгон. Жергиликтүү бийлик көзөмөл органдары жана калк менен биргеликте көйгөйлөрдү чечүү жолдорун аныктоодо жалпы жарандар милиция кызматкерлери менен болгон пикири тууралуу аталган кыймылдын өкүлү Урмат Казакбаев төмөнкүлөргө токтолду. Милиция менен элдин ортосунда аралык аябай узарып, анан ишенич жок болуп калбады. Ошонун негизинде келип чыккан элдердин мамилеси дагы кичине туура эмес да. Эмнеге дегенде бир кылмыш иштин күбөсү болгондон кийин күбө катары жүрүңүз десе элдер жок, мен ишке көргөн жокмун деп коет да. Бул да туура эмес. Анткени биз ар бирибиз түшүнүп отурсак, биздин коопсуздугубуз эч качан камсыздалбайт. Бир нерсени көрдүңбү, чалып, кыйкырып, эгерде бир кылмыш иш болуп атса, кошунаңда чалып, кыйкырып, ошол жерге мындай кайдыгер мамиле кылбаш керек да. Реформа жана анын жыйынтыгы үчүн биримдигинин өкүлдөрү эл аралык донорлордун колдоосу менен ички иштер бөлүмдөрүнүн ишин сырттан баалоо, жаңыча иштөөнү апробация кылуу долбоорунун жыйынтыгы бир канча жылдан бери уланып келе жаткан реформада өз ордун алат деген ишенчтебиз. Тимур Тимаев, Шаризат Ибраева, Медиа Манас.